Жалгыз калганда Аллахка кайрылуу. Кээде адам элдин арасында жүрсө да, ичи бош, жүрөгү жалгыз болот. Айта албаган сырлар бар, көрсөтө албаган көз жаштар болот. Ошол учурда: «О Аллахым, сага гана кайрылабыз. Сен жүрөктөгү оорду сөзсүз көрөсүң, айта албаган дубаны да уккан Раббимсиң. Жалгыз калтырба, о Аллахым, я Рабби, жүрөгүбүздү караңгыда таштаба. Сабыр түгөнгөндө күч кубат бер, үмүт өчкөндө нур бер жүрөгүбүзгө. Кээде чыдай албай калабыз, кээде сага толук таяна албай коебуз. Ошонун баарын кечир, Аллахым. Жүрөгүбүзгө тынчтык бер, тагдырыбызга ыраазы кыл, я Рабби. Көз жашыбызды сооронучка алмаштыр. Сен барда биз жалгыз эмеспиз, Аллахым. Сен барда үмүт бар. Дубаларыбызды кабыл кыл, я Рабби. Акырыбызды жакшылык менен бүтүр. Амин». Эгер бул сөздөр жүрөгүңө тийсе, лайк басып, башкаларга да жеткириңиз. Балким, бирөөнүн бүгүнкү үмүтү ушул видео болуп калар. Сизге чоң рахмат. Ассаламу алейкум.